Саясатчыларды бүгүн эл жакшы көрбөгөн мезгил. Азыр элге элдин бүтүндүгү маанилүү. Ал эми 6-чы чакырылыштын депутаттарын эл көрөйүн деген көзү жок. Мындай билдирүүнү депутат Алтынбек Сулайманов айтып чыкты. Эгер жыйын болуп калса барбасын айтып, 5 жылда чечилбеген маселелерди эми ушул чукул жыйында чечип коёбуз дегенге такыр ишенбейм деген пикирин билдирген. Саясатчыларды бүгүн эл жакшы көрбөгөн мезгил. 6-чы созуктун депутаттарын эл көрөйүн деген көзү жок. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, 6-чы созуктан эл араң кутулду. Каникулга эмес, мына созук бүтүп кеткенден кийин дагы биз кайра жыйналабыз дегенибиз менин оюмча бул туура эмес болуп калат. Шайлоого саналуу айлар калды. Ушул арада шайлоо тууралуу сөз козгоо саясий упай топтоо бул чайкоочулук деп эсептейм. Биз бүгүн элге жардам берип, апаат менен күрөшүп, пандемиядан чыгып кетиш керек дейт Алтынбек Сулайманов. Эгер де жыйын боло турган болсо, жыйын алабыз десе, мен ал жыйынга барбайм. Ал жыйынга мен катышпайм. Себеп дегенде эч кандай чечим болбойт. 5 жылда биз чечпегенди, азыр чукул жыйында бир чоң нерсени чечип коебуз дегенге мен такыр ишенбейм, андай болбойт дагы. Шайлоого 80 күн бар. 80 күн алдын бирдекелерди айтыш менин оюмча бул саясий упай топтоо, өздөрүнө мындай внимание кылуу менен алек деп эсептеймин. 6-чы чакырылыштагы 6 партиянын айрымдары парламентке келерде азык-түлүктү базар баасынан 30% арзан саткан дүкөн салабыз, коомдук транспорт бекер болот, мугалимдерге 400 доллардан айлык беребиз деген сыяктуу убадаларды беришкен. Албетте, алар кайра 7-чи чакырылышка деле ушундай программаларын элге айтып чыкса болот, ага мыйзам жол берет. Бирок эл аларды кандай кабыл алат? Кеп ошондо дешет. Экинчиден кийинки шайлоого барыш алардын өзүнүн эрки, мыйзам жол берет. Кеп эл кандай кабыл алат аларды. Анан моралдык жагын ала турган болсок, бүгүнкү күндө бизде өзгөчө жогорку чөйрөдө саясатта морал деген калган жок десек болот. А кээ бирлер менен сүйлөшсөң, биз аябай сонун иштеп атабыз деп атпайбы? Бийлик колдоп берип атабыз, бас деген кнопкасын басып берип атабыз дейт. Менин оюмча биз шайлоочуларга жеткиришибиз керек. Туура тандоо жасаш керек да бул жолу. Бул жолу биз 6-чы чакырылыштагыдай парламент шайлоо башыбыз керек. Коомчулукта өлкө ушинтип апаатка учурап турган маалда депутаттардын эс алууга чыгып кеткенин түшүнбөй жүргөндөр бар. Элдин нааразычылыгын күчөткөн мыйзамдарды удаасынан кабыл алып туруп алышты. Эми өлкөдө кандай кырдаал болбосун, партиялардын баары активдешет. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Себеби босогодо шайлоо. Эми мындан ары жагында мыйзамдын сызыгынан чыкпашыбыз керек. Өлкө башчы шайлоо өткөрүү тууралуу буйрукка кол койгон дейт Бектур Асанов. Эми шайлоо өтүшүндө болуш керек. Себеби мыйзам боюнча караганда биз баары мыйзамдын чегинде аракет кылышыбыз керек да. Эч кандай баягы өзгөчө абал жок, өзгөчө абал болгон учурда гана шайлоону өтпөйт да. Эпидемиялык ситуация анчалык деле коркунучтуу эмес. Мына бүгүнкү күндөн күнгө баягы бир топ стабилдешкендей болуп атат. Ошондуктан менин оюмча шайлоо өз учурунда болуш керек. Эл алагды болбош керек. Саясатчылар партиялар да алакты болбой. Президент так айтты 4 октябрда шайлоо болуш керек деп. Менин оюмча мен дагы муну колдойм, шайлоо өз убагында болуш керек. Талапкерлерди карайбыз да. Мурда кайсысын карадыңыз эле? Мурдабы? Мурда республика. Шайлоого барбайм деле го. Себеп? Эми билбейм кимди шайлашты деле. Программасына карап добуш берем, анан адамды азыр программаны деле аз адамдардын баары эле алдай берет экен. Программаны ой мен гүлдөтүп салам, түгүнтүп салам, мунтуп салам деп. Анан салам деле ишке келгенде программанын 10% аткарылса аткарылат, аткарылбаса аткарылбайт калат экен да. Честно, эгерде мындай чын айтканда мындай достойнолор деле аябай почти жок болот. Кыргызстанда парламенттик шайлоо президенттин буйругу менен 4 октябрга дайындалган. Бул жолу 7-чи чакырылышка депутаттык мандат үчүн 44 партия ат салышат. Ажигит Матраимов, Урмат Нурманбетов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.